Ассалам алейкум, Абдималик. Ооба, бүгүн эмне жөнүндө кеп кылабыз? Бүгүнкү күндө мындай эми эл кызыгабы, кызыкпайбы билбейм, менимче, эң важный бул баары бир, биринчи очередь те бул баары бир экономика да. Себеби бүт баардык нерсе экономикага байланышкан. Эгер биздин экономика өнүкпөсө, эч нерсе оңдолбойт да, башка да болбойт да. Ошон үчүн жана мамлекеттин бюджетин айтып коюшат, бул баягы айрыкча мындай баш мыйзамдан кийинки эле мыйзам депчи. Бул эми мамлекеттин бюджети боюнча мыйзам жылда кабыл алынат да. Себеби ошо мамлекеттин кабыл алган бюджетине калган мыйзамдардын аткарылышы бүт ошого байланыштуу да, эми акчага байланыштуу да. Мектеп, образование, башка бул эме кылганчы. Эми биз азыр аламдаштыруу мезгилинде жашап атабыз. Эми бүт дүйнө өнүгүп атат, азыр өнүкпөгөн эч ким жок, баардыгы өнүккөнгө аракет кылып, башка кылып. Аламдаштыруу мааниси ошол да эми баягы. Анан ушундай учурда просто баягы убакытты кетирген бир жана курук сөз, мындай популистический эмелер менен кеткен бул вообще туура эмес да. Бул биз азыр аламдаштыруу мезгилинде эң негизги талап эмне? Бул адамдын сапатын жакшыртуу, адамдын сапаты, адамдын баалуулугун арттыруу да. Эми мындай алгандачы, адамдын баалуулугу кайсыл учурда баалуу болот да? Адам баалуу болуш үчүн биринчи билимдүү болуш керек, экинчи саламаттык, ден соолугу мындай чың жакшы болуш керек, үчүнчү маданияты болуш керек. Баягы ар түрдүү болот эми, өздөрүнүн маданияты, баягы үрп адат башка депчи. Анан ошондон анан адам да, адам эме болот. Ошон үчүн азыр дүйнөдө мындай бир эме кылат, баягы неосязаемый капитал дейт, көрүнбөгөн капитал. Бирок бул бүт интеллектке байланышкан да. Мына мисалы үчүн салыштырып айтканда, бир эле обычный үй, благоустроенный, мисалы, үч комнат десекчи, ошол, допустим, Бишкекте турса, эми өзүбүздүн эле мамлекетте айтайлык, допустим, бир 50 000 доллар дейлик мисалга да. Ошол эле үй, мисалы үчүн, Ошто, Караколдо төмөн да, 40 000, райцентр болгондо 20 000 болуп калат да. Бул эмнени билгизет? Бул ошол жерде жашаган адамдардын интеллектин эметет да. Значит, интеллект канчалык көп болсо, ошол жерде эме баа жогору болот да. Значит, адамдын баасы да ошондой да. Эми азыр дүйнөдө бул нерсе жанагы ички дүң продукция деп коебуз, ошо менен байланат. Мына бизде, мен муну дайыма эле айтам, бизде мына эми азыр былтыр 1364 болгон экен, 1564 бир адамгачы, 919 миллиард болуптур ички дүң продукция. Азыр аябай эме кылышып атат, баягы Кыргызстан биринчи жолу 1 триллиондон ашты ички дүң продукция депчи. Ошондо эми адамдын саны да өсүп атат, азыр 7 миллион 200дөн ашып калды. Ошондо бир адамга эсептегенде ошо былтыркы эле көрсөткүч чыгат да, 1600 доллардын айланасында. Эми бул 1600 болобу, 1700 доллар болобу бир адамгачы, бул дүйнөдөгү эң төмөнкү көрсөткүч да. Мына мисалы үчүн, мына Европа мамлекеттеринде 50 000ден жогору. Ошол эле мына Сингапур, Кытай дейбиз, Кытайда дагы азыр мына 13-14 миң болуп калды. Кытай эми 1,5 миллиард население, а бирок Кытайда жана реформа башталганда, экономический реформа башталганда 78-жылы, аларда на душу населения ички дүң продукция 150 эле доллар болгон. Же болбосо мынабу 45 жыл болуптур, ошондон бери 45 жылда 60 эсе өсүп атат да, 60 раз, же болбосо жылына бир эседен көп эметип аткан да. Анан эми биздикилердин быйыл мындай популистический кылып эле 1 триллиондон ашты, бул караңгы келге ушундай кыла берет экен да, 1 триллион ашты деп. А мындай эсептеп келгенде жанагы эле 1600 доллар чыгып атпайбы бир адамгачы, то есть өсүш жок. Ушул жөнүндө бир мындай да, мисалы, жалпы өндүрүлгөн ушу товар баардыгы биригип ички дүң продукция болот да. Ички дүң продукция бул ушул мамлекет, өлкөнүн ичиндеги өндүрүлгөн продукция, товар баардыгы, анан кызмат. Кызматтар, көрсөтүлгөн кызматтардын эквивалент эмеси да баягы. Бул эми жанагы өздүк нарк менен эсептелет. Бул мындай болуп атат да, мисалы, мен сизге мындай жөнөкөй адамдын позициясынан туруп суроо берейин да. Мисалы, Көбөйдү дейли да, макул, аябай көбөйсүн, 2 триллион болсун. Бирок ошондо анын жарыгы жөнөкөй адамга тийбей атат да. Мисалычы, ошол баягы кембагал ойдон калып атат да. Маселе ошондо болуп атат. Мына, мисалы үчүн, сиз быйыл 2 триллион болуп кетсе деле, ошондо 3000 доллар болсун дейли. Бирок ал 3000 доллар тиги башка байлар өндүргөн товардын баасы бөлүнүп атат, элге чачырап атат, а тиги кембагалга жарыгы тийген жери жок. Байкадыңызбы? Туура. Ушундай болуп атат да. Туура, себеби бул мына өндүрүлгөн нерсе суммарно аз эле болуп атпайбы. Мындай алганда, өнүккөн деле жок, айтып атпаймынбы. Жана бир адамга былтыр деле 1600 долларга жакын болсо, доллар менен алганда, быйыл деле ошондой болуп атпайбы. Сумма эле триллион болду деп эле баягы популисттик кыйкырган менен ал эч нерсе бербейт да. Сен айткандай, эч кимге таасир берген жок да. Жок, байларга таасир этиши мүмкүн, байлар дагы байышы мүмкүн. Конечно, байлар. Эми ал байларың эми көп болсо, 1%ке жетпеген калк да, 1%ке. Көп эле болуп калды го дейм, эки, 5%. 1%ке жетпейт, 2% байыгандан эме болуп калбайбы. Мындай ойлоп көрсөң, 7 миллион, биздин калк азыр 7 миллион 200 десек, 1%и 72 000 болот да. 72 000 бай жок да. Ооба. Мындай эмесин санагандачы, 10%и 720 000 болот. Эгер 5% болсо, 350 000 болуш керек. Анда нормальный байып калбайбы адамдар. Анан бизде жакырчылыктын эмеси, ишсиздик. Мына кечээ эле эме бул жактан бул кыстап атпайбы. Мына былтыр Кыргызстанда жакырчылык саны 88,7 миң кишиге көбөйдү деп мына статистика берип атат. Же болбосо 2 333 000 киши болсо, 20-жылы 2 000 244 болгон экен. Өсүп атпайбы. Эми бул статистика дагы минимальный да бул эми. Анан ошо жакырчылыкка жакын, көп айырмаланбаган шартта дагы 515 000 деп атат. Бул 7,3. Ошондо мына 2 333 000 болсо, анан андан айырмаланбаган шартта 515 000 болсо, 515 000 2 000 848 болот. Бул болсо 7 033 000ден жылдын башындагы адам санына 40,49, почти 41% ишсиз болгон, эме, жакыр болгондон кийин адам кантип биздин экономикабыз өстү дейбиз да. Ошон үчүн мен Кытайды айтып атканым ошол. Кытай бул эми былтыр эми бул баягы жанагы ички дүң продукция баягы өздүк нарк менен эсептелет да, себестоимость деп коет. Былтыр, быйыл инфляцияны көрдүң да, 20%тен ашып, эми орточо бир 20-25%. Значит, 20-25% бул ошо инфляциянын деңгээлинен берген жок да. Бул өсүш, бул мындай алганда өсүш эмес да. Жана сен айткандай, бул абсолютно элге эч кандай таасири жок. А ал үчүн 2 триллион, 3 триллионго өскөндө эселепчи, ошондо бул эми мамлекеттин бюджети ошол ички дүң продукция эме кылат да. Ошо ички дүң продукциянын бир 25-30%и бюджет болот. Дагы бир маселе да. Мисалы, булар азыр бийлик айлыктарды көбөйттү, мамлекеттик ишканаларда иштегендердикин, мугалимдердикин көбөйткөн сыяктанды, врачтардыкын көбөйткөн сыяктанды. Акчанын массасы көбөйдү да. Анан кайра эле акчанын күчү кетип калып атпайбы. Мисалы үчүн, мурун 10 сомго алган наныңыз азыр 20 сом. Ооба. Анан инфляция. Ошол акчанын күчүн кетирбеш үчүн эмне кылыш керек эле? Булар акчанын күчү кетип калып атпайбы. Ошо акча масса көбөйгөн үчүн кетип калып атабы же тиги дефицит болгон үчүн кымбаттап Дефицит болгон үчүн көбөйдү. Кымбаттап кетип калып атабы? Болуп атат, дефицит болгон үчүн. А дефицит жасалма болуп аткан жери жокпу? Жасалма да, баардык нерсе жасалма. Мисалы үчүн, мына азыр ушундай суроолор болуп атат да. Мисалы үчүн, мына азыр быйыл жаңгак аябай болду деп, жаңгак базарда арзан болуп калды. Себеби сырттан жаңгактар көп кирди да. Кытайдан. Ошондой эле алма, алманы да өткөндө мен угуп калдым, жана бир кытайлар 10 000 тонна алма киргизип атабыз дейт да. Бул жердеги алмалар калды. Ошон үчүн илгери СССРдин убагында бул жанагы продовольственный баланс деп койчу да. Продовольственный баланс деген түзүлөт. Продовольственный баланстын бул эмне? Бул ар бир аймак боюнча, ошол илгери сельсовет дейт эле, баягы совхоз, колхоз, ошонун айланасында түзүлчү эле. Бул ошол жердеги бүт ресурс, малдын саны, жердин саны баягычы. Анан ошол жылы ошол кандай түшүм берет, анан жанагы түшүм берет, анан валовый продукция канча болот, мисалы үчүн, канча буудай өндүрүлөт, канча картошка өндүрүлөт, канча алма өндүрүлөт дегенчи. Анан ошол жерге эме коюлат, баягы ошол жерде калктын саны, жалпы калктын, бала чака бүт баары, канча калктын саны. Анан медицинский норма боюнча ошолордун баягы потребности канча. Анан ошо өндүрүлгөн продукция камсыздай камсыздабай чыгат да. Анан ошондо эгер ашык өндүрүлгөн болсо, бул экспортко, бул мамлекеттин экспорт программасын түзөт да экспортко. Анан жетпеген болсо, импортко коет. Жетпегенде элди камсыздаш керек да. А бизде ушул нерсе азыр жок да. Жөн эле баягы, орустар айтмакчы, по тупому эле да кетип атат да. Ошон үчүн жанагыдай бул элди коргош керек да. Бизге биринчи өзүбүздүн эл керек да. Элдин ошо дыйканчылыгын, элдин баардыгын шартты түзүп бериш керек. Мамлекет ошо шарт түзүп бериш үчүн түзүлгөн. Азыр эми мындай деп атпайбы, рынок аныктайт деп коюп атат да. Анан эмне кылыш керек мисалы азыр? Рыноктун да өзүнүн мыйзамдары бар. Мен эми дагы ушу жөнөкөй элдин позициясынан берели. Мына азыр бизде айыл жеринде калктын басымдуу бөлүгү айыл жеринде малчылык, дыйканчылык менен тирилик кылат да. Мына быйыл картошка актаган жок, жүгөрү өзүн актаган жок, жаңгак өзүн актаган жок, чөп кымбат, азыр мал арзан болуп атат да. Эмне кылыш керек эми азыр? Мамлекет закондуу жол менен эмне кылса, ошол акыбалдан чыкса болот? Мына азыр конкреттүү бир суроо берели. Мына экономикалык терминдерди азайталы бир аз мындай. Эл, мисалы, сиз азыр өкмөттө болсоңуз, эмне кылмаксыз? Мен биринчи бул экономиканы башкаруу, финанс системасын башкаруунун баягы мыйзамдуу жолуна коймокмун да. Мыйзамдуу жолуна коюш керек. Себеби бизде азыр экономика, мына айтып жүрүшөт ар ким, 7080, көпчүлүк жагы көмүскөдө. Бул көмүскөдө деген экономикада бар, бирок отчеттордо жок да. Эми менин эсебимде бир 4 триллиондон ашык болуш керек да. Мына азыр 1 триллионго чыктык деп атабыз да. Эгер ошону ачыкка чыгарган болсок, значит, бизде азыр 1 триллионго чыкканда бюджетибиз бир 3 миллиардка жакын болуп атат да. А эгер 4 эсе болгондо, уже биздики 10-12 миллиардка чыкмак да бюджетчи. А эми бюджет деген бул эмне? Баягы коом. Көмүскө каякта жүрөт мына? Мисалы, булар азыр бийлик неме деп атпайбы те, көчөнүн боюнда шоро саткандар дагы ККМ алат эми мындан бияка деп атпайбы. Бул мына биз ушинтип экономиканы чыгарып атабыз ачыкка деп атышпайбы. Ушундайбы? Сиз анан кайсы көмүскөнү айтып атасыз? Каякта ошолор, көмүскө акча деп аткандарыңыз каерде? Мисалы, тигүү цехинде жүрөбү же тоо кенде жүрөбү же медицинада жүрөбү же каягында жүрөт ошо сиз айткан акчалар, көмүскө деп атканыңыз? Бул эми баардык жерде жүрөт отчет. Эми бизде. Жок, мисалы, сиз айтып аткан көмүскө деген акчалар каякта жүрөт? Көмүскө акча деп атпайсызбы, көмүскө экономика деп атпайсызбы? Мына мен айтайын, көмүскө деп мына азыр эле чыгат да. Мына өткөндө жанагы эме кылышты, баягы бюджет андай болду, мындай болду. Таможнядан мына мурун 38 миллиард эле таможня түшкөн акча. Анан биз 78 миллиардка чыгардык, 78 миллиард болду. Анан быйыл 90 миллиард болот депчи. Анан ошондо таможня статистиканы берди. Таможня статистика бергенде 20-жылга 7,2 миллиард экен ушундай. Анан кийин 22-жылга 15,2 миллиард депчи. Значит, 2 эсе өсүп атабы? 15,2 миллиард. Эми таможня пошлина дегенде эмнени айтыш керек? Бул жанагы сырттан келген товарлардын налогу да. Ошону таможня чогултат да. Сырттан келген товарлардын налогу, услугалары, башка жана анан пошлиналары. Бул ошол эле НДС, ошол эле акциз, эгер акциз болсочу. Ошондо эми баягы бир 20% болгон болсо ошол налогдор баягы товардын стоимостунан, ошондо эсептеп көрдү, 15,2 миллиардтан товардан, кирген товардан, бир Кытайдан деп атат, ошо кирсе, ошонун бештен бири да. Бештен бирин эсептесең, бул где то 3 миллиарддан ашык сумма болот да. 3 миллиард. А 3 миллиардты бүгүнкү биздин курс менен алганда эми почти 90 болуп атпайбы. Бул 3 миллиард болсо, где то 270, 260, 270 миллиард да. А биз эми 90 миллиардка чыгыппыз. Ушунун айырмасы ошону көмүскө дейт. Мурунку жылы 7,2 деп атат. 7,12нин деле ошондой бештен бирин алсаң, 1,5 миллиардка жакын сумма да. 1,5 миллиардка жакын сумма. Значит, бизде эгер бештен бири болсо, бул деген 7 миллиардтан 5, 1 миллиард, 1,5 миллиард болуп атпайбы. 1,5 миллиардты эме кылганда, бул 90 миллиард, ну, где то 130 миллиард дейт. А ошо 130 миллиарддын ордуна. 38, 78 миллиард кылса, калганы көмүскөдө калды да. Көмүскөдө ушундай айтат. Основной, негизги нерселер бүт көмүскө калып кетет да. Бул таможня илгертен эле, эсиңерде бар, баягы бир жылы анда жана Сапар Исаков эле казакстандарды чыгарып туруп, ошондо эми айтып атты го: биздики мына 6,5 миллиард силерден товар өтүп атат, олар даже эсептеп товарларын эме кылып атат, а растаможкаңар почти 400-500 миллионго чыкпайт, каякта калган растаможкаңар депчи. Вот ошону көмүскө дейт да. Бизде көмүскөдөн ошо жаңы сен туура айтып атасың, жанаг ККМ азыр налогту, салыкты көбөйтүп атпайбы. Бизде мыйзамда, конституция, 23-мыйзам бар, 56-мыйзам бар. Ал жерде, мисалы үчүн, элдин шартын оорлоп аткан мыйзамдар алышка тыюу салынган, ошондой нормативный правовой жанагындай актылар чыкканга тыюу салынган. Бул адамдардын эмесин эме кылыш керек эмес да. Эми ККМ бүт коюлду дейли да, тиги туалеттен бери коюлду дейли. Ошондо мамлекет өсөбү, эмне болот, кандай? Өзү, мисалы, дүйнөнүн тарыхында эми, мисалы, булар кыйкырып атпайбы: «Ай, бүт баардык жерде бар, биз дагы көнөлү ушундай налог төлөгөнгө» деп. Керек өзү бул. Бирок ошонун ККМ тарыхында 1870, бул СССР убагында деле чыгып келген ошолчу. Бирок ал эгер мамлекет коррупцион болсо, коррупциядан чыгара албайт. Мына мен угуп жүргөм, мурун эле бизде народныйлар бар эле го баягы мурун элечи, ошолордо ККМ бир бүт эле ККМ иштеп келген да. Просто оборотторун, мисалы үчүн, 100 миллион оборот болгон болсо, там калган суммага түшүрүп коюша берет да. Бул коррупцион мамлекетте эч кандай реформа эффект бербейт. Биринчи коррупцияны жоюш керек. Биринчи коррупцияны жоюш керек. Булар жойдук деп атпайбы, аябай жойдук азыр эчтеке. Эми адам эгер жойгон болсо, могу эмелерден чыгат эле. Жана сен айттың го, адамдардан билинет эле да чыкса. Сен биринчи эле суроо бердиң го, ушул нерселерден адамдар бир кандайдыр бир. Ооба, мисалы, жанагы Балтабай тапканы айлыктан айлыкка караган жеткен Балтабай дагы эле ошондой болуп атпайбы. Вот ошол да, значит, таасир. 30 жылдан бери эле ошентип келатпайбы. Таасир.